Ассаламу алейкум, багбандар! Эгерде малинанын сабагы күзүндө кыркылбай турган болсо, катуу жааган кардан улам мына ушундай малиналар жатып калат. Демек, катары бузулганга дуушар болот. Эгерде күзүндө мына ушуну кыркып алып кое турган болсок, демек, бизде малина тик бойдон калмак. Бул кошумча иш болот бизге. Күзүндө кыркылбай калган малина, көрүп турасыздар, адам боюнан бийик, 3 метр, 4 метрге чейин өскөн. Мунун аралыгы 1,30, 1,40 аралыкта тигилген малина. Малина 1,5 метр өсүп, андан кийинки мөмө салган сабагы узарып, жерге карап ийилип калган. Ошондуктан эгер мына ушундай өсүп кете турган болсо, сөзсүз түрдө күзүндө кыркып койгон жакшы болот.